Assalamu alaikum. Nurkej YouTube kanalının körүүчүлөрү жана катталуучулар. Туугандар, бүгүн сиздерге Kia Ceed 2019 1.6 автомат выкупка туугандар. Выкуп издегендер аябай көп. Машинанын условиясы менин көз карашыма өтө жакшы. Жана машинанын состояниясы идеал экен. Единственный бир минус ДТПсы бар экен, официально катталган. Правый передний бампер. Бул чийилген экен, страховканан жаздырып акча чыгарып алып турган нерсеге. Анан ошондон кийин калганбы же кийин болдубу билбедим. Бул поворотниги ичинде темир түшүп калган окшойт, коштоп коюптур. Калган жагы таза, ичи да таза, силерге азыр көрсөтүп берем. Условиясы боюнча биздин тууганыбыз түшүндүрүп кетсин. Астына отуруп алабызбы, түшүндүрөбүз. Так, сырты боюнча көрсөткөндөн өзүңүздөр келип аласыздар. Мен бир айланып карадым сыртын. Сыртында башка чийик же урулган жери жок. Так, ана бисмилла менен отура алдагын тууганыбыз менен сүйлөшөлүчү, кандай өткөрүп берет, канча дейт. Так, тууган, ассаламу алейкум, Жамат. Аз мен калькулятор ачылайын да бир тууга көрсөтөлү баарына. Шундо 150 миң первоначальный деп атасыз, 150 миң. А ладно, бул турсун азыр. А шунда канча ай өттү, анан канча калды, кандай кылабыз? 3 ай өттү, 66500. Так, азыр 66500'дөн 3 ай төлөндү. 199500 плюс 150000 бул первоначальный берилген акча, туурабы? 349500 өтүп тур туугандар азыркы учурда общий баа. Так, калганы канча болду ошондо? Калганы 33 ай. 33 ай 66000. Платеж кайсы числодо? 20-число, ар айдын 20-сында. Ар бир айдын 20-сында. Ошондо бул ай декабрь төлөндү, декабрдын 20-сында төлөп башташ керек. То есть январдын 20-сында. То есть 66500. Калган суммасы туугандар мына 2,194,500. Так, жана 350,000 жакын акча өткөн эле первоначальный канча сурап атасыз ошондо азыр? 200 кем бар, торг бар. 200 плюс торг, ошондо макул эми 200 дейли, плюс минус эми ал жагын сүйлөшүп аласыздар. Машина ушул баага турат экен туугандар. Машина ушул баага турат экен. Мына общий стоимость. Так, страховкасы кийинки жыл сентябрга чейин экен, без ограничения, туурабы? Без ограничения. Кошуп берет. Кошуп берет ограничение менен. Так, машинанын комплектациясы боюнча комплектациясы эми фул эмес, СВ комплектация. Так. 4 айына эки тең электропакет. Мультироль. Так, руль подогрев бар, передний сиденьелер, анан двухзонный климат контроль туугандар. Калгандары обычно штатный мафон сенсоры бул. Сенсор. Бул жагында антибукс, корректировка фар, ошол баары ичинде. Ичи таза, менин көз карашым боюнча ичи таза. Тамеки чегилбептир машинанын ичинде чындыгын айтканда. Так, чехол жок, чехол кийилген эмес, чехолду кийгизип аласыздар эгер алчу болсоңуздар. Тонировка болгон эмес машине, өзүнүн машиненин өзүнүн свети сери туугандар. Сары пленкага чапталган. Таксиде жүрөт азыркы учурда. Ошондор, келесиздер, сүйлөшөсүздөр. Баасы 200,000 деп атат азыр. Жакшынакай торг кылып сүйлөшсөңүздөр болот. Бул тууганыбыз өзү кандай Кыргызстанга кетип атат? Кыргызстанга кетип атам. Кошумчалай кетсем, бул шашылыш болуп калды. 3,5 ай айдадым, 3,5 ай ичинде бир дагы чийип же башка ДТПсы жок. Аябай жакшы айдадым өзүм үчүн алган баарына. Көп издеп жүрүп алгам, анткени башка экономдор эле азыр кымбаттап кетти машина. Бул условияны жактыргандар да бар, жактырбагандар да бар да. Эми ойчул ойлонгунча тобокелчи уже ишин кылып атат деген да сөз бар да. Ошол тобокелчи болуп уже ишти кылып аткам жакшы эле. Иним операция түшүп калып боорунан. Жакшы операция бүтүп азыр үйдө аларды карап калыш керек. Өзүм семьям да Кыргызстанда. Ошого кетип атам. Ошого өткөрүп берет элем. Мына туугандар уктуңуздар словиясын. Эмнеге кетип атканын, эмнеге өткөрүп атканын, анан төлөй албай калды, өткөрө албай калып сатып атат да деген сөздөр да көп жазылат. Бирок ар бир адамдын башына ар кандай сын өтүшөт да. Эч ким билбейт экен да эртең эмне болорунчу. Себеби 66500 бул аренда эле машинаны айдап жатат да, мисалы 60000 эконом айдагандар бар да, күнүнө 2000. Билбейчи. Пробегин көрүңүздөр, 181000 2019 жылкы машина. Ушундай туугандар, номерине жазасыздар, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Эми тууганыбыз аябай шашылыш экен чындап эле айткандачы. Эми колдон келсе мынчасы мынча деп сүйлөшсөңүздөр да болчудай. Ал жагын эми чалып өзүңүздөр баалаша аласыздар. Өзү айткандай ошо энисинин операциясына срочно Кыргызстанга кетип атыптыр туугандар. Байланышып жакса аласыздар. Ассаламу алейкум баарыңыздарга. Кыштын күнү акырын этият болуп туугандар, бүт жакты сыйгалак азыр.
Erte menen горелет, особенно ночь иштегендер де айтат болуңуздар. А, жана азыр. Азыр бизден туугандар. Таксопарк боюнча, таксопаркта иштеш керек ушул алынган парктан. Бул кыргыз бир туугандардык экен. Кыргыздардыкы, кыргыздар бул машинени сатып алган жана ошол өздөрү букупка берип өздөрүн паркында иштетет экен. Таксопарк 2.5% дейт, выводтан проблема жок дейт. Келип сүйлөшүп аласыздар өзүңүздөр. Да, кошумчалай кетсе, Майсай боюнча майды өзүбүз замена кылабыз, май постоянно Kia Hyundai майды куям. Бул постоянно куюлчу май ошондо. Анан парк боюнча кошумчалай кетсек 24/7 вывод бесплатно, эч нерсе акча алынбайт. Любой вакытта доступно, чалсаңар путевой лист официальный. А, ооба, путевой листи боюнча туугандар официальный экен, медик механик жооп берет дейт. Ай сайын лицензияга акча төлөбөйсүздөр, бирок 1000 рубльдан путевка алып турат экенсиздер. Так, бул өзүнүн поликтери. Өзүнүкү, э? А, мындай эмне ачылат экен? Аз ковриктө турат. Бул жагында артка чейин ачылат экен. Так, бул эски креслолор боюнча кандай кыласыздар? Эски кресло бул бир өнүккү. А, бир өнүк. Бул калат, э, берилбейт. Ал жакта запаска бул. Запаскасы ордунда. Ойдон турат. Бирок иштетилген окшойт, э, бирок иштетилген. Ушундай туугандар, информациянын баарын алдыңыздар. Туура келсе сүйлөшүп аласыздар.